Жалындын жалындаган атын тартабыз, маалыматын толуктап сиздерге айтабыз. Ассалам алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Мына ушул Ишен палбан минип көрсөтүп аткан ушул ат ала буканын аты экен. Түбү Чаткалдан чыккан, ала букада далай сорунду уткан дейт. Бир четинен маалыматын мен палбандын өзүнөн алып берейин. Сиздер каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жазып отуруңуз. Ишен палбан, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Жакшысыңбы, ден соолук жакшыбы? Ооба, ака. Бул Жалын акеңдин аты экен, э? Бул акамдын, Аталаш Жалын акамдын аты. Жашы 5 асы жазга. Азыр 4 асы да. Улагы Тамай. Анан 4 жылдан бери Жалын акасы да. 4 жылдан бери Жалын акада. Таштабаган, сорун калбады. Тогуз караны ям таштады, анан биз жакта буну көбүнчө баягы Манас балбандын баласы Баяс балбан деген бар. Баяс тааныйм, э. Ошо Баяс чабып аткан көбүнчөчү. Тогуз караларга ямаша таштады. Анан Кадыр чапты буну. Анан Абдыган ака көп чабып калды. Анан мен чаптым. Быйылкы жылдын эсебинен ушу мен чаптым. Анан Абдыган ака көп чабып атты. Ушу улагы Тамай ака, кечээ Ильяз аканын улагында эм Абдыган ака бир ашырып калды эле. Ал жерде эм тизгиндеп баягындай болуп калды да. Бактары жакшы, ака. Жакшы экен. Чыгышы өтө күчтүү. Чыкканда этият болбосо, ака, страшный чыгат чейин. Ошого аты ракетабы? Ооба, ошого ракета да. Катуу чыгат, ака. Жүгүрүштөр өтө. Жакшы экен. Түбү Чаткалдын аты деп аттыбы, Жалын? Чаткалдын аты, ака. Чаткалдан 4 жыл болду. 4 жылдан бери Жалын ака сизде. Чаттан келген. Жакшы экен. Улагы анда жакшы экен, иним. Эмеси кандай анда? Айгыры жакшыбы? Же коюлган эмеспи? Айгырга Жалын ака койгон эмессиз, э? Айгырга коюлду эле. Билбейм, анан айгырына мынандай деп айта албайбыз, ака. Бизде коюлбаган да, кубазык болуп элечи. Жакшы экен. Буту кол, ден соолук тазабы, иним? Таза, жооштугуна, карашка, баары жогуна жоош. Жакшы экен. Болгону жыйындан чыкканда катуу чыгат, ака. Страшный катуу чыгат. Улак ачканда. Ооба. Анан үстүндөгү адам макамыраак болбосо, опасный экен анчы. Жакшы экен. Иним, аттын дагы боюна да кызыгат дейсиң. Канча эми? Орто атпы? Бою, ака, бою орто эле, бизде көп деле ченей бербейбиз биз. 1.55 да. Жакшы. 1.55 ака. Жакшы экен. Жоон экен, э, бирок? Жок, жоон. Анан эмелери кандай? Тездиктери, ыкчамдыгы, бурулганы мындай мингенде. Өзүн алып жүргөндө. Көрсөт. Болду, кайта бересиң. Бол. Жер тоңгок тайгак экен, эй, абайла. Экинчи атка дагы айтат окшойт муңа, тегеренген да алганга. Ака, только чабыш керек ака буну. Айланышка, качышка, чыгышка, ака, бул эле улака жатып бүткөн булчу. Уста болуп кеткен деген, мастер болуп. Бияка чаптырабыз деп эки атты алып келдим, анан мен ден соолугум ончоюн жакшы эмес болуп, Жалын ака иште тыйын керек болуп калып, аттын ээси эми биягы өзүнөн сурап койсоңуз болот. Мына ушул жигит экен, Жалын. Ассаламу алейкум, спорт сүйүүчүлөр. Ушул атты сатууга чыгардык. Ат жакшы, жеп ичиштери жакшы, улагы жакшы, ака. Чыккан сорундары тогуз кара, тай, торпок. Сорундарга чыгып жүргөн жакшы. Жакшы экен. Атта айып жок. Акча керектигинен сатууга чыгардык. Жакшы. Иним, бунун ракетанын баасы канча? Ракетанын баасын жөндөп эле айтып атырык. 600 деп. 600. Кем болобу? Эми чабып көрсүнбү? Чабып көрүп, если жанагы жолунда сүйлөшөбүз. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын анда бу ракетаны. Бирок чындап эле ракета экен. Азууларын ачтырабы, мына өзү ачып атат. Асты, тиштери, үстү. Жагы, кулагы. Омуроосу кенендигин карачы. Туяктары. Үстү өтө тола. Үстү толобу? Жуон өзү. Жуон экен. Жогору айдачы, иним, арт жактарын тарталы. Мынаны кара. Болду, кайта бересиң. Болду, кайта бер. Ушул ат, бул аттын дареги азыр турган жери мына бул Спутник, мына Петропавл. Ушу Көгар. Сайдын жээгинде эле, ушу Ишендин жаңы үйүндө турат экен. Кимге жакса, чалып байланыша бересиңер. Ат азыр салып көргөнгө даяр да, табында да? Ооба, ака, күндө эле. Каалаган жерге алып барып чалып көрсө болот. Эсеп. Алып атты да, ака. Кубатынан Баяз кайкалап калды. Баяз ашты, ашып калды. Тогуз кара. Көтөр, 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 палван, бири бириңе карап кой эми. Эгем эке Адыловдардын өтүп кеткен акеси Эгем палвандын атынан, рахматы Эгем палвандын балдарынын атынан, Айбек Акылбайлардын атынан. Тогуз кара, тай баштаган тогуз кара, бир тай, бир торпок, эки кой, төрт серке, бир килем. Палван, айландырып келип таштай бересиң. Палвандар капа болбой калып атабыз, бирок келгенде тааныштырабыз азыр. Баяз палван, Баяз палван. +996 703 703 76 76 0001. 0001. WhatsApp прямой барбы? Ооба, бар, жок ушунда.